Силер көрүп турган бул айыл Баткен району Самаркандек айылы. Мен ушул айылдын жашоочусумун. Атым Тунук. Биздин айыл Тажикстанга жакын жайгашкан. Бул аймакта жашаган эки элдин жарандары көп жылдардан бери достукта, ынтымакта жашап келишкен дешет. Эки элдин базары, суусу, жада калса каттаган жолдору да бир болгон. Мен туулган жылдары Советте урап, эки элдин ортосунда чек ара көйгөйү пайда болду. Мунун айынан жергиликтүү айыл тургундарынын ортосунда жер суу чыр-чатактары чыгып, чоң жаңжалга айланган учурларда кездеше баштады. Ушундай көрүнүш жакынкы аралыкта да болуп өттү. Бул чыр-чатактар көп адамдардын өмүрүн алып, ошондой эле экономикалык чыгымдарга да алып келди. Эки элдин ортосундагы ынтымак ыдырады. Бирок эки элдин бийлик башында турган өкүлдөрү бир келишимге келип, эки элдин ортосундагы мамилени кайрадан бекемдөөгө жетишти. Азыр чек ара айылдардагы жашоочулардын өз ара мамилеси жакшы. Базарда соода-саттык жүргүзүшүп, бир жолдон каттап калышты. Биз бир аймакта жашайбыз. Мындагы жашаган эки элдин достугуна чек ара маселеси чек эмес экендиги анык болуп калды. Биз мындан ары достукта, ынтымакта, бир туугандай мамиледе жашайбыз деген ойдомун.